Также этот концерт будет особенным, потому что сегодня прозвучат несколько композиций на родном языке, именно на башкирском. И сейчас прозвучит одна из них, уже знакомая, возможно, некоторым из вас, с фестиваля «Сердце Евразии», под названием «Уакыт» композитора Владимира Федорова. Вакытты еткереп булмай, туктатып көттереп булмай, сабабыды вакыт артыннан, куркып өлгөрмөй калудан. Эй, бу вакытты кайдан табырга, уну көтөргө юктур ара. Вакыт артынан мен да сабам, ала таба. Бу вакытты кайдан табырга, уну көтөргө юктур ара. Вакыт артынан мен да сабам, таба. Кишилер көтөлөр дейип, ар жерде өлгөрөм дейип, карайым сагат угуна, бийлигим артырам шуга. Эй, бул вакытты кайдан табырга, уну көтөргө юктур ара. Вакыт артынан мен да сабам, ала таба. Эй, бул вакытты кайдан табырга, уну көтөргө юктур ара. Вакыт артынан мен да сабам, таба. Вакыттын колдары булып, турмуштун моргтынан кылып, яшәргә керек дөньяла, яшәүдең мәгънәсе шунда. Эй, бу вакытты кайдан табырга, уну көтөргө юктур ара. Вакыт артынан мен да сабам, ала таба. Эй, бу вакытты кайдан табырга, уну көтөргө юктур ара. Вакыт артынан мен да сабам, таба. Эй, бу вакытты кайдан табырга, уну көтөргө юктур ара. Вакыт артынан мен да сабам, таба. Рахмет.